Ташиевтердин карына кабылган журналисттин иши сотко өттү. Именно бул жерде камчыкты дышайыштын аты болуш керек болчу. Булар өздөрү биргелешип подстава кылып койтур, потом бардыгын оодарып кылат. Камчыбек Ташиев кечирүүгө даяр, бирок кимде? Сен эмне кудайдан да бийик болуп кеттиңби кечирбегидей? Кемпирабад үчүн абакта отургандардын жакындары дагы кармалышты. Бүгүн эфирде мен Наргиз Асекова, саламатсыздарбы?